2,5 жаштагы Ахмет Каныбек уулунун өмүрүн сактап калуу үчүн жардам керек. Наристе учурда саркома Юинга дарты, тагыраагы сөөк менен эттин ортосунда пайда болгон рак оорусу менен жабыркап жатат. Бул дартты жеңүү үчүн операцияга муктаж. Азыркы тапта наристе дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, керектүү медициналык жардамды алып жатат. Саркома Юнунг деген эме келди, анализичи. Анын эмеси боюнча, бизге түшүндүрүшү боюнча, бул или иногда тканда болуп калат экен, иногда кости боло турган рак экен да булчу. А биздики лопатада кости болуп калган да. А булар азыр айтып атышат, 6 жолу химия аласыңар, анан кийин Турция или Москва, или, может быть, биз өзүбүз Туркиядан врач чакырып беребиз деп атышат. Наристеге операция жасатуу үчүн бир нече жолдору сунушталып жатат. Ал алдыда текшерилүүчү томографиянын жыйынтыгы менен чечилет. Дарттын оор же канааттандыраарлык абалына жараша Орусия, Туркия же Кыргызстанда жасалуусу мүмкүн. Кайсы мамлекетте болбосун операция үчүн чоң сумма айтылган. Туркия мамлекетине барып жасатуу үчүн 50-55 миң доллардын тегерегинде каражат керектелет. Пока ошо 6- химиядан кийин МРТнын жыйынтыгын күтүп, ошого жыйынтык айтабыз деди. Бирок баарына даяр болгула деп айткан да. Анан эми биз эртеси күнүндө уже операция кыласыңар десе, бизде акча жок болуп калбасын деп азыртан баштадык. Уже бир ай эле убакыт бар да бизде. Бизге азыр биз кечээ чыгып келдик үйгө химиядан, 6- химиясынан. Азыр 21 күндөн кийин дагы барабыз. Азыр ПРТ дегени бар экен, булардын какой-то томографиясы. Анысы 1200 доллар экен. Ошого биринчи түшөт экенбиз. Ондого түшкөндөн кийин булар эмени ачып көрүшөт. Биринчи химия эменичи, опухту ачып көрүшөт. Опух канча чоң. Если опух чоңураак боло турган болсо, булар Туркияга жөнөтүшөт. Если опух кичинерээк боло турган болсо, булар Туркиядан врач алып келе турган болуп атышат да. Азыр ситуация ошондой болду. Кичинекей наристесинин ден соолугу менен күрөшүп жаткан жаш ата эне учурда Ош облусундагы турак жайында сатыкка коюшкан. Уулунун дартынан улам Бишкек калаасында өткөн 2022-жылдын сентябрь айынан бери батирде ижарада жашап жатышат. Ушул күнгө чейин бир топ каражат сарптап, наристенин алдыда жасалуучу операциясы менен дарылануусуна кетчү каражатты табуу үчүн кайдыгер эмес жарандардан жардам сурап аргасыз болушууда. Ошон үчүн биз азыр мүмкүн болушунча ошол элдерден дуба кылып суранабыз. Ахмет уулубузга дуба кылып коюңуздар, ошо жардам берип койсоңуздар дагы, ошо эл катарында мындай жакшы болуп операция болобу же ушу химия менен эме болуп кетеби, жакшы болуп кетсин деп жардам сурайбыз. Кичинекей Ахметтин ден соолугун сактап калуу үчүн кол кабыш кылам деген мээримдүү жарандардан аз да болсо көмөк көрсөтүүгө чакырабыз. Ал үчүн атайын эсеп номерлери ачылып, учурда каражат чогултуу башталган. Эгер сиз да Ахметтин ден соолугуна кайдыгер карабасаңыз, төмөндө жазылган номерлер аркылуу каражат которуп, толук маалымат алсаңыз болот.